Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабардын» көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы кезектеги чыгарылышын улантат. Бүгүн 2021-жылдын 31-январы, январь айынын акыркы күнү, ноокат жергесиндебиз. Тактап айтканда, жылкы базарда турабыз. Жылкы баалары кандай болот? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Чыгарылышыбызды ушул бээ менен баштайбыз. Ушул жерде кызуу баа жүрүп жатат. Айтканынан 1000 сом сурашып жатат. 84 000 сом баа болуп атат ошондо. Мына 84 000 сомго сатылды. Үчтү тууган бээ экен. 84 000 сомго сатылды ошондо, 85 000 деген экен, 1000 сом сурашты. Бээлердин баалары менен баштадык бүгүнкү ушул кара бээнин баасы менен. Эми мына ушул кара быш тууралуу маалымат беребиз. Бышт экен, 3 жаш. 150 000 сом баа берип жатышат азыр учурда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, 160 000 сомго бышты сатылды. 2000 долларга жакын болуп калат ошондо. Мына байланган кулун дагы сатылыптыр. Польша экен породасы, 175 000 сомго ушул сатылыптыр. Базардын алды болду өспүрүм кулундардын. Мына 175 000 сомдук кулун. Бул кулун, эркек кулун 38 000 сомго алынып кетти ошондо. А бул 49 000 сомго сатылыптыр. Сиздерге мына алынган, сатылган бааларды көбүрөөк тартып көрсөтөлү, реалдуу бааларды көрсөтүү үчүн. Мына кулунду кайра көрсөтүп кетем, Польша кулунун. Бул 185 000ге чыгып кетти ошондо. 175ке сатылып, 10 000 сом пайдасына базардын сыртында сатылыптыр. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге айтып өткөндөй эле, мына башында эле сатылгандардын бааларын көп чыгарабыз дедик бул чыгарылышта. Жаш кандай болуп калат? 5 жашар, 128 000ге кетти ошондо. 128 000 сомго сатылыптыр. Данча, будённовский порода. Тазабы? Аралашпы данчак менен будён? Экөө бир да. Данчак породадагы ат 128 000 сомго сатылыптыр. Бул тай, өспүрүм тай 66 000ге кетти. Таза. Таза. Россиядан келген. Российскийби? Үйдө калып. Арыгыраак экен э? Арык арык. Багабыз дейм муну. 66 000 сом. Бул 175 000 сомго сатылыптыр. Породасы кандай экен? Мойну узун экен э? Породасы билбейм аке, биз эми жокто алдык аке. Жашычы, жашы? Жашы 4 жашар болот. 4 жашар, жаңасы болот экен да. 175 000 сомго алыныптыр. Бул да сатылып кетти. Канчага кетти? Эми бул минилип турган токулуу кунан тууралуу маалымат бере кетсек, 2 жаштабы? Породасы кандай мунун? Бишкектен келген. Баасы канча деп атасыз мунун торунун? 200 кеми бар. 200 миң кеми бар деди ээси. Мына көрүңүздөр. Жаккан болсо байланышасыздар. Булчу? Бул полторашка окшойт, а? Жакшы шартлар менен тартып коеюн. Полторашка экен. Өкө. Бул кайсы породада? Же бул дагы Бишкектен келгенби? Бишкектен келген эмес, өзүбүз эле. Кара байыр элеби? Мына ноокатта океандын небереси бар. Океандын небереси. Баласы бул жака барган да. Ошонун небереси. Океандын небереси экен, ноокаттагы легендарлуу. Полторашка. Жашы полторашка. Баасы канча мунун? 130. 130 миң. Жакын. Мына экөөнү сиздерге көрсөтө кеттик. Бир адамдын, эки адамдыкыбы? А бул ондо номери кайсын, кимдикин калтырабыз буга? 0779 менен 16 16 26 26 06. 06 номери менен байланышсаңыздар болот. Жашы кунан экен мунун. Азыр. Ана Бияка, бияка. Полторашка алам десеңиздер, ээсинин номерин дагы калтырып өтөйүн. Жаш бала эле минип үйрөтүлүптүр да эми, а? Даяр экен, минип үйрөтүлгөн. Номерин калтырып өтөмүн ээсинин. 708 менен 0708 менен 17 16 17 16 51. 51 номери менен байланышсаңыздар болот. Кулатов да бул. Кулатов. Дареги. А, Кулатовдон экен дареги. Экөө тең Кулатов айыл өкмөтүнүн өспүрүм тайлары. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, көбүңүздөр бээлерди тарт, номерлерин калтырып кой, жакшы бээлер деп жазып жатасыздар комментарийге. Мына кара канчаны тууган бе? Бешти тууган. Породасычы? Бишкек. Баасы канча экен мунун? Баасы 120 миң, кеми болот. Кем болот экен. Бул көк бээчи? Көктүн баасы 130 миң деди бул бээнин баасына. Экөө тең бооз окшойт, а? Экөө тең бооз чоң бээлер экен. Бээ издегендерге азыр артынан дагы көрсөтүп, анан номерин айтып өтөм. Мына бээлердин жамбаштарынан да алып көрсөтсөк. Мына ээсинин номерин калтырып өтөм эми. Көк канчаны тууган бээ ошондо? Үчтү тууган бе. Азыр төртүнчүсүбү ошондо? Экөө тең бооз экен, а? Бооз бээлерге көп жазып жатасыздар, ошого номерлерин дагы калтырып өтөм. 0773 менен 05 05 64 64 89 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Мындан да 5 кашка ат турат. Жашы 5 жашта экен, 5 кашканын баасы канча, жакын жери, такалары бар экен. Үйүргө салынган, салынган эмеспи? Үйүрдө жүргөнбү? Улакка салына элек. Чүйдөн алып келинген. Үйүрдүн аты экен. Үйүргө ат издесеңиздер, ээсинин номерин дагы калтырып өтсөк. 79 менен 0779 менен 12 12 89 89 84. 84 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. 5 жаш, 5 кашка. Бул кашкага 70 миң сом баа беришти. Жаш кандай экен мунун? Кунан. Кунан экен. Така бар экен төрттүн, а? Өзүңөр канча дедиңер эми муну? 80 миң. 80 миң. Жан түшпөй ютубтан чыгасың. Айга болсоң эле жарым. Телефон номерин калтырып өтсөк. Телефон номерини 222 0222 менен 25 25 07 07. 07 07 менен номери менен байланышсаңыздар болот. 80 миң кеми бар деди. Мына базарда 70 миң сомго берилген жок азыр. Мына чакан ат сурагандарга универсал ат экен. 7 жаштагы ат. Колго жоош, өзү эле турду эле азыр. Баасы канча мунун? 90 кам. 90 кеми бар. Иши үйрү универсал. Ишке үйргө универсал ат экен. Куту колу, туяктары таза экен. Ээсинин номерин айтып өтсөк. 222 менен 25. 0707 номер менен кайрылып байланышсаңыздар болот. Рабочий, универсал ат издегендерге, арзаныраак деп сурагандарга. Номундан айтабыз азыр өзүбүз. Бул ат тууралуу да маалымат алабыз. Бул да беш кашка ат экен. Жашы канча, жашы? 6 жаш. Эмнеси бар эми, ишке, үйүргө? Универсалбы бул да? Баасы канча анда? 180. Мындай түшүп, жабыштырып, жабыштырып айтканда. 150. 150 миң сом кеми бар деди. Мына 180 миң деди. 150 миң деди кийин сураганыбызда. Ондон дагы кеми болот алган адамга. Телефон номерин калтырып өтсөк. 0556 менен 57 35 55 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Кара аттын баасыны 160 миң деди ээси. Жашы кандай мунун? 5 жашар. Эмнеси бар эми, иштетилген эмеспи? Универсал ат бул дагы. Кара аттын иши дагы универсал ат деди. Ээсинин номерин дагы калтырып өтөбүз. 0779 менен 58 80 91 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Атты көрүңүздөр, жакса ээси менен байланышыңыздар. Туугандар, бул ат сатылды. Канчага кетти? 86 миң. 86 миң. Жаш кандай экен? 2ден 3кө чыкма. Бышты. Бышты экен, 2ден 3кө чыкма дейт. 86 миң сомго мына ушул жерде сатылды. Бунан бышты болот экен. Оралдын аты, Оралдын. Ак боз ат издегендерге ак боз атты дагы тарт деп жатасыздар көбүңүздөр. Жоон жолтусунан келген ат экен. Жаш кандай мунун? Жазга 4 асы. Баасычы? 170. Эмне өнөрү бар эми? Улакка чабылганбы? Үйүр. Үйүрү бар экен, иши бар экен. Универсал дейт, ортого жатат деди. Ээси менен байланышсаңыздар болот. Телефон номерин дагы калтырып өтөмүн. 0778 менен 47 51 40 номери менен байланышсаңыздар болот. Жанаша турган тайбы бул? Канча жаш? 4пү? Жаңасы экен. 90 миң сом деди. Бул да иштетилген, иштетилген эмес, иштетилгенби? Телефон номерин калтырып өтөмүн ээсинин. 0779 47 00 43 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Ушундай чакан рабочий ат издегендер. Эми бул кашка ат тууралуу маалымат алабыз. Катарынан эле тартып баратабыз. Канча жашта бул? Жазга 5. Баасы канча экен аттын? Баасы 110 миң сом. Кеми бар. Базар канчага келди эми? 7 миң ар кандай. 7 миң берилбеди. Телефон номерин калтырып өтсөк. 0556 62 84 62 номери менен байланышсаңыздар болот. Анан иши барбы, улакка чабылганбы, кандай бул? Же кете береби? Универсал бар. Универсал. Ишке да, малга да, кыскасы үйгө байлап койчу ат экен да, керегиңе жараган. Эми бул тору ат тууралуу маалымат берип кетебиз. Жашы кандай мунун? Жашы 6. 6. Улакка чабылып жүрөт экен, а, тебеленгенине караганда. Чабылат, улакка жүгүрөт. Кирип чыгышы кандай мунун топко? Бар. Бардыгы жакшы. Үйүргө коюлду, коюла элекпи? Жок, коюла элек. Үйүргө коюлган эмес. Баасы 115 миң. Баасын 120 миң деп атам. 120 миң. Ооба. Телефон номерин да айтып өтөм ээсинин. Ишке жүргөнбү? 100% гарантия. Иши да колго жоош. Ишке улакка ат издегендерге телефон номерине, ээсинин номерин айтып өтөм. Баасы айтылды. 78 менен. 07 78 менен. 20. 20. 62 82. 62 82 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Үч асый ат ушул жерде баа болуп жатат. 74 000 сом баа берип жатышат базарда. 75ке чыкты. 75ке чыктыбы? 1000 сом кошуп ордум. Ютубка чыгып калалы эле. Несі бар экен эми бул кара Иши аттын? бар экен. Иши. Рабочий ат экен, иши бар экен деди. 75 000 сом баа берип турушат. Бул ат дагы сатылды. Башында айтып өткөндөй эле, сатылган бааларды көп чыгарабыз дедик. 86 000 сомго сатылыптыр бул ат. Бул жерде кашка ат тууралуу маалымат алсак, жаш кандай? Баарга 4 жашар болот. Жазга 4пү? Азыр быш деген да. А, Баасы жабыштырып айтканда канча эми баасы? 230 миң. 230 миң, 130 миңге берилбеди баягы. 130 000 сомго берилбептир, көрүңүздөр. Бышты жаккан болсо, ээсинин номерин да калтырып өтөйүн. Телефонуңузду айтың эле. 53 менен. 0553 менен. 34 93 34. 34 93 34 номери менен байланышсаңыздар болот. Сорулары жакшы экен, э? Мойнулары, сорулары жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо чаласыздар, номерин айтып өттүк. Жашы болгон маалыматты, калган кенен маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бул ат тууралуу да маалымат алып билип кетебиз. Жаш канча мунун? 2 жаш. 2 жаш. 2 жашпы, кунанбы? Баасы канча деп атасыз кунандын? 350. Баасыны 350 000 сом деди. Буну чыгарбай эле койгуз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен биз жылкы базардагы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кийинки чыгарылышта сиздерге жалаң өспүрүмдөрдүн бааларын көрсөтөбүз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар.